Эми ар бир адам ушул жака келген адам баары адилеттүүлүктү, чындыкты издеп келди. Анын ичинде мен дагы ошондой ой менен келдим. Атайын соттун алдында өтүп атканыбыз ошо сот уксун, жалпы бийлик уксун, анткени бул эл чогулуп аткан, ошо элдин мүдөөсүн уксун деп келдик. Анткени соттор ушу буга чейин мурунку бийликтин убагында өйдө жакта карап көнүп алганда, бүгүн мисалы үчүн мен айтып атканда да мен дагы баягы чоочулап айттым, анткени өйдө жакты бүгүн карабаш керек, анткени андай ситуация бүгүн жок. Ага өйдө жакты карап ошол өйдө жактан буйрук күткөнгө ага себеп да жок, негиз жок, эң негизги саясий зарылчылык жок. Ошон үчүн бир гана мыйзамды карап өзүлөрүнүн абийири менен соттор чечим чыгарсын деп мен атайын сотторго дагы кайрылдым. Ошо сотторду бийлик кармап турат деп айтыптырбы? Сотторду бийлик кармап турат дедим. Соттор бийликти карап атат дедим да менчи. Анткени ушундай саясий кылмыш иштеринде соттор буга чейин бийликтин айтканын кылып келген. Ага күбө ошол эле Ойрок Черкесичтин соту Шыкмаматов биз үчүн жаңы бийлик келгенде гана акталды. Менин сотум болсо чечимдер ошо боюнча турат. Мисалы үчүн ошон үчүн мына бул жерде деле сүрөттөр турат, айтылбай атат тетиги жерде Эрнист Карбековдун дагы сүрөтү турат да. Мисалы үчүн ошол саясий куугунтукта жүргөндөрдүн баарына ушу адилеттүү мамиле болсун деп ошону сурандым. Эгер сот бийликти карабай эле өзү чечим чыгарып койсо, мен эгерде мен бийликти карабай өзүлөрү билген чечимди чыгартса, мен ойлойм негизи мыйзамдуу чечим чыгарышы керек. Бирок булар баягы мен айтып атканым өйдө жактан буйрук болот деп, эгерде буйрук болбой калса баягы эскиче эле чыгарып коюшубуз керек деген ой менен болбосун деген ойду айттым да. Баары бир мыйзам менен чечим чыгарыш керек деп.